Асыл зат, мээрим төгүп, чын жүрөктөн бизди багат. Көп күн өтөр, алыс жактан келе жатсак, сүйүнүп, кубанычтуу тосуп алат. Эстесем айдай сулуу келбетиңди, Эрегебай, сен төгөсүң мээримиңди. Ойлой берем, канча аракет кылсам дагы, актай албайм мен сенин эмгегиңди. Мен бир гана айтаар жалгыз сөзүм бар. Бул сөзүмдү укса баардык адамдар. Бул дүйнөдө бизди сүйгөн көп адам бар, арасында эң ыйык энелер бар. Эне барда биз аларды сыйлайлы, көргөн сайын баарыбыз урматтайлы, эмгектерин даңазалап даңктайлы, чын жүрөктөн узун өмүр каалайлы. Эне деп согуп турат жүрөгүм, көрбөсө да ал сыздатат жүрөктү. Неге мынча жашоо аны сынады? Не күнөөсү кичинекей баланын? Апамды көрсөм деп ал жашап келет, азыр эже колунда ал өсүп келет. Апасын ал ар дайым эстеп жүрөт, сагынганда сүрөтүн карап күлөт. Эне мээримин көрбөй калган ал бала бул жашоону башкача кабыл алып, кантсе да күтүп эне мээримин, ал баланын жүрөгү да сыздалууда. Эне деген бул жашоодо ыйык турат, эне деген бул жашоодо кымбат тура. Эненин баркына жетейин деп мен дагы апамды мен ар дайым сыйлап келем. Менин апам күн сыпал нурун чачат, багыт берип, жашоонун сырын ачат. Апам даяр үй бүлө үчүн жан берүүгө, жамандыктан оолактап алыс качат. Апабыз бизди коргогон дубал сымал, биз үчүн жанын деле курман кылар. Билүүбүз керек экен апалардын, биз үчүн жүзү жарык гауһар сымал. Апакең, жаркыным, жаным апам, оорубагын, каалабайм сиз кыйналып ооруганды. Асылым, алтын апам, ыйлабагын, көргүм келбейт сиз армандап кыйналганды. Күлүңүз, кубаныңыз, шаттаныңыз, өмүрдүн жакшы күнүн өткөрүңүз. Турмуштан өйдө ылдый боло берет, сураганарым, андайларга эч чөкпөңүз. Эмиздиң, сүтүн бердиң, эркелеттиң, мээримин төгүп, бизди алып бештедиң. Биз дагы чоңоебуз деп тилейбиз, сөз берем, ак сүтүңдү биз актайбыз. Эч качан көзүңдөн жаш тамызбай, сизди атып кайгы муңга алдырбайбыз.